Кымбаттуу меймандар, жакшы келипсиздер, куш келипсиздер. Мына бүгүн менин үлүш берген күнүм экен. Биздин үйгө келипсиздер, мен үлүш берейин сиздерге. Үлүш жайлоо майрамы байыркы көчмөн кыргыздардын жашоо турмушуна көрк берген санжыргалуу майрамдардын бири. Өткөн кылымдын 20-жылдарында белгиленген салт боюнча кыргыздардын ар бир айылы жайлоого көчүп бараар менен ууз кымызды мол ачытып, бир өрдөштү жайлаган колуң коңшуларды чакырып, кымыз бузушкан. Анда кымыз кыстамай болуп, кимде ким кымызды толук иче албаса, ордуна өз өнөрүн тартуулап берген. Калыбек Тагаевдин «Таалайым сенде» деген ырын ырдап берейин. Сен кайда? Бул жөрөлгө бир күн эмес, бир канча күнгө уланган. Кең жайытты жердеген ар бир үй бүлө кезек кезеги менен конок чакырып, ырыскысын жамы журт менен бөлүшкөн. Таалайым сенде. Үлүштө ырчылар, төкмө акындар түркүн маанайдагы ырларды ырдап, дастандарды айтышып, комузчулар күүлөрдү чертишип, улуттук оюндар коштоого алынган. Майрамдын шаанисин элдин ынтымагы, биримдиги ачып, ыр күлкү жаңырып, түн бир оокумга чейин чогулган эл арасында оюн күлкү уланган. Айзада Мурзалиева, Надыр Боронбаев, «Мурас» программасы.